Ойдогудай келди, ишенсе болот, аманатка так дегендей. Все, болду, жакшы, жакшы, өтө сонун. Машина кандай экен, тууган? Жакшы абал. Кандай эми, комментарий бересиз? Рахмат сиздерге, ишиңиздерге ийгилик. Урматтуу көрүүчүлөр, сиздерге сунуштайбыз, элдин кызматында жүрө бериңиздер ушинтип. Жакшы, Алла ыраазы болсун, Алла ыраазы болсун, жакшылыктар кайда. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу катталуучулар, Нуркей Ютуб каналынын көрүүчүлөрү, кутмандуу күнүңүздөр менен, өзгөчө авто сүйүүчүлөр! Бул чыгарылышыбыз, буюрса, бүгүн выгрузка. Бизге караштуу ушу төрт контейнер келиптир. Сиздерге, буюрса, бирөөсүн жакшылап, контейнердин ичинде кандай машиналар бар, канчага турат, базардагы баасы канча, анын баарын салыштырып, сиздерге эсептеп чыгарып берем. Бизден алыстабай, биз менен бирге болуңуздар. Буюрса, дагы бир жаңылык: Исхак иним Кыргызстанга келип калган. Ассалому алейкум, кандай келип алды? Жакшы, алхамдулилля, кудайга шүгүр. Эке, өзүңүз? Ассаламу алейкум, Нуркейжи каналынын катталуучулары, көрүүчүлөрү, жалпыңыздарга Бишкек шаарынан салам айтабыз. Биз, кудайым буюрса, иш сапарлары менен келдик Кыргызстанга. Бир 10 күн Кыргызстанда болобуз. Экспресс контейнер менен жөнөткөн машиналарыбыз мына бүгүн төрт контейнер келиптир экспресс доставка менен. Жолдо дагы келип атышат. Ошолорду, кудайым буюрса, мына өз ээлерине тапшырып атабыз. Машиналар жакшы келди. Жолдо дагы бар, э? Жолдо дагы контейнер көп, ошол себептен келдик биз. Туугандар, кимде ким Кореядан автозаказ кылам десеңиздер, кайрылсаңыздар болот. Нурумбет акем өзү Бишкектен кызматта, түздөн түз. Сиздер каалаган договор купли продажа, видео отчет, баарын мына бул жак бүтүрөт. Кореядан болсо биз кызматта, колдон келишинче, иншалла, жакшы машиналарды жеткиргенге аракет кылабыз. Ошол, жалпыңыздарга Бишкектен салам. Так, акыркы бир жылда, бир жыл болуптур Исхактын кеткениге, акыркы бир жылда канчалык өзгөрүүнү көрдүң? Биз 2016дан бери Кореядабыз, Нурметке, өзүңүз билесиз, аке. Мына, кудайым буюрса, бир жыл мурда кеткен элек, келип кеткенбиз. Бир жылда өзгөрүштөр өтө жакшы, кудайга шүгүр. Бишкек шаары өзгөрүштүү экен. Машиналар жолдун баары эле корейский автоунаалар ээлеп калыптыр, өтө жаңы машиналар, алдыга жылыштар бар экен. Жакшы, онар, айтайын дегеним, Европаны эңсейбиз баардыгыбыз, мисалы, мен деле, аны моюнга алыш керек. Европаны, буюрса, сиздер менен чогуу мына өзүбүздүн Кыргызстанды эле бир сонун, Европадан дагы өнүккөн мамлекеттердин катарына кошуп алсак болот. Ал үчүн ар бирибиз мындай кылган ишибизге жоопкерчиликтүү карап, ушундай өнүгүп атканда, ушундай өсүү жолу болуп атканда кош колдоп, кубаттап, мындай бири бирибизге колдоо көрсөтөбүз, туугандар. Мисалы, билесиздер, ошол эле Дубай, ошол эле Россия, ошол эле Европа биз сыяктуу эле өлкө болгон, биз сыяктуу эле адамдар. Ал жакта деле эч кандай алардын төрт буту же төрт бозу, көзү, эки башы болбойт, аны өзүңүздөр жакшы билесиздер. Ал үчүн биз баардыгыбыз бир болсок, ушундай өнүгүүнүн үстүндө дайым бир болсок, буюрса, баардыгы жакшы болот. Буюрса, кызмат болсо, байланышка чыга бересиздер. Силерге дагы мына ушундай көңүлүңүздөргө жаккан, сиздер каалаган автоунааны Кореядан алдырып, экспресс десеңиздер экспресс же болбосо Владивостокко дагы чыгартып беребиз. Туугандар, бизден алыстабай туруңуздар. Буюрса, бул контейнерлердин арасынан бирөөсүнө сиздерге кыскараак видео отчет кылып, сиздерге көрсөтүп коеюн: ичинде кандай машина бар, канча сомго алынган и канча сомго турат растаможкасынан, плюс базардагы баасы кандай болот. Алдыда сиздер менен чогуу көрөбүз, бизден алыстабаңыздар. Бисмилля рахмани рахим. Ушул контейнерди мен сиздерге жакшылап көргөзүп берейин: ичинде кандай машиналар бар, канча сомго, канча долларго турат и базар баасы кандай. Туугандар, базар баасынан канча арзан түшөт, эгерде заказ кылсаңыздар. Буга чейинки көрүп жүргөн биздин көрүүчүлөр болсо, билесиздер. Анан бизди жаңы көрүп аткан мекендештер болсо, жердештер болсо, машина алдырат элем деген биздин бир туугандар болсо, авто сүйүүчүлөр болсо, сиздер үчүн маалымат. Жакшы жетип алың, пока. Бисмилла. Сааты канчабы? Канча ичет саатына? 20 ичеби? 20 ичип коебу? Ого. Иштегенге жараша да. Иштегенге жараша, а? Кана, бир газ тебейинчи. Ого. Бисмилля рахман рахим. Контейнерди ачаардан мурда биз буга чейин да көрүп жүргөнсүздөр, бир дуа кылып коелучу. Контейнерибиз аман эсен келип алды. Машиналарыбыз канчабыз буюрса, баардыгыбызга аман эсен келди. Алынган машиналар жакшылыктарга, той топурларга буюрсун, а? Алам деп ниет кылып жүргөндөр, өзү үчүн алгандар же болбосо саткан алгандарга берекесин берсин. Амин. Аллаху акбар. Бисмилля. Ого, ана. Так, машиналерди буюрса мен силерге жакшылап эсептеп, көргөзүп, бааларыны жакшылап эсептеп, видеонун жүрүшүндө көргөзүп беребиз. Так, биринчи автоунаабыз Kia K7, 2.4 бензиновый варианты, комплектациясы жакшы, бесключевой доступ бар, поворот повторитель. Чыгарылган жылы 2019. Мондай коричневый салон, өтө богатый. Бул жерде комплектация жакшы, монитор, полный электропакет, подогрев обдув переднее сиденье, автохолд, черный панорамный крыша. Так, Кореядан алынган баасы 11 400 долларга алынган, плюс 3200 экспресске берилген. Азыр эми эле түштү экспресстин баасы, ал убакта ошо бир ай мурда кымбат болчу. Плюс 2.4 объемдуку 2900 доллар растаможка. Плюс 2900 доллар растаможка. Плюс минус. Дагы бул картинканы коюп коем, мен точно азыр билбей атам. Ошол жактан көрсөңүздөр болот. Ошондо жалпы баасы чыгат машинанын. Бишкектеги, Оштогу базар баасы 20 миңден үстү. Аке, көрөсүздөр. 22 миңден тегереги ушул машиналар. Так, кийинки автоунаабыз Санат Айлов. Чыгарылган жылы 2016, 11 ай, растаможка болот. Ал жактан канчага алынды эле? Ал жактан 4.8ге алынган. 4.8ге алынган. Так, 4.8ге алынган. Плюс 3200 экспресс доставкага берген. Ал убакта кымбат болчу, дагы бир жолу айтып коеюн. 4.8. Ошондо ровно бул жагы эле 8000 болуптур. Так, растаможкасы 1800 доллар. Ошондо 9800 долларга турат. Базардагы бааларын өзүңүздөр билесиздер. 11 миңдин үстү турат. Ушундай состояниялар бар. Так, дальше кеттик. Так, Chevrolet Spark. Кимдики Spark? Spark. Кимдики? Эстан деген баягы эжеге сатканбыз. Сатылып тур. Аджаныңа. Басат го, басат. Газını басат го. Анвар ака. Анвар ака. Бир үйдөгүлөргө салам айтып коюң. Кытайга салам айтып коюң. Кытайга салам айтың. Болду, болду. Салам айтып коюң. Сиз дагы уйгур, а? Уйгур, уйгур. Жашыңыз канчада? 44. 44. Мынакей мен азыр бул тууганыбыз менен сүйлөшөйүн да, мындай түшүнөбүз бири-бирибизди. Түшүнөбүз. Сиз да шашпай сүйлөң, мен да шашпай сүйлөйүн. Ошондо түшүнөбүз, а? Түшүнөбүз. Канча балаңыз бар? Канча балаңыз бар? 4. 4 бала бар. Канча уул, канча кыз? 2 кыз, 2 угул. 2 кыз, 2 уул. Ой. 3 кыз, 1 угул. 3 кыз, 1 уул экен. Бул жерде КАМАЗда канча болду иштегениңизге? 20 жыл болду. 20 жыл. Бул фирмадачы? Бул фирмада 2 yil bo'ldi. 2 жылдан бери бул фирмада иштейсиз. Ha. А Кытайдан контейнерди жүктөп, Кыргызстанга канча күндө келесиз? 8 kunda. 8 күндөбү? Кытайдан Кыргызстанга? Ha. Ого! Бир келип кеткениңизге фирма канча төлөйт? Bizdan o'shanda 3000 юан. 3000 yuan. 6000 yuan. 6000 юан. Va bir yo'lga 3000 yuan berdi. 3000 юан. Ha, yo'l. Где-то 400 доллар, 500 доллар болуп калат. Ha, 400. А, жакшы экен да. Бир жумада 400 доллар, 500 доллар иштейт. Атыңыз ким? Mehmet Emin. Ким? Mehmet Emin. Мамат Имин. Ha. А, жакшы, ийгилик. Так, кийинки автоунаабыз бул дагы Сонатабы? А, бул Соната Нью Райс. Kia K7 бензин. Айда, айда. Капкара. Вообще. Четкий көрүнөт. Нормально го? Так, Соната Нью Райс. Кимдики, сеникиби? Газды басың, чек, чек! Газды басың. Так, аягында бир К5 калды. Так, Нью Райс боюнча. Нью Райс дагы ошол 6000 доллардын тегереги алынган. 18 болуш керек бунун жылы. Так. О, 2018, эки объем газ. Комплектация жакшы. Монитор бар, задний вид камералар дагы бар. Так. 6000 доллар, бир 200 доллар плюс минус эсептейсиздер. Плюс 3200 доллар экспресс доставка. Ал убакта кымбат болчу бир ай мурда, азыр эми баасы түшкөн, туугандар. И 2018дердики 2130 доллар растаможкасы. Ошондо 5030 доллар, то есть 5030 доллар туура. И плюс 6000 кошосуздар, 11030 доллар, 11200 долларга турсун. Ар жак бер жагын дагы жасатасыздар, канча мынча ходовой. Так. Капкара К5. Так, машина кимдики? Сеники, а? Канчага алынды эле? Канчага алынды эле? Каякта? Кореяда. Ошонун точно эсим жок, мен досум алып берди мага. Где-то бир алтын тегереги болуш керек бул. Ооба. Алтын тегереги, э? 6200бү? 6200. Так, 6200 плюс 3200. 9400 и плюс азыр жылыны көрөбүз. Так, жылы 2016. 2016, 1830 доллар. Так, ошондо 9400, 10400, 11200гө турат анда. К5 11200. Капот таппайсың анда. Бирок азыр мындай болуп калган, туугандар. Мен силерге дагы бир нерсени айтып коеюн. Азыр доставканын баасы түштү дагы, бирок машиналердин баасы көтөрүлдү. Эки он беш отуз эле болуп атат да, мындай алып караганда. Азыр уже енді ар ким өзүнүн ишин кылып атат. Мында тракторлорго аралашып. Так, негизинен ушундай көрдүңүздөр, бар жогуну көргөзүп бергенге. Кандай болду, Исхак? Альхамдулилла, Кудайга шүгүр, аке. Өтө жакшы келиптир. Клиенттердин машинасы бир да царапина жок. Повреждение жок, э? Аманаттарды өз элебизге тапшырдык, мына Кудайым буйруса. Контейнер жаап атабыз. Так, жакшы. Калган отзывдарды клиенттердин өзүнөн сурасаңыздар болот. Иштеп атабыз, туугандар, кайрылыңыздар. Так, в общем, көрдүңүздөр, туугандар, мен силерге максимально мындай эсептеп бергенге аракет кылдым. Кыргызстандагы, мисалы, мен К5ти айтпай калдым. Кыргызстанда Ош Бишкекте базар баасы 11200гө турду. Кыргызстанда Ош Бишкекте базар баасы 13000 доллардын тегереги. Так, Соната Нью Райстыкы деле ошол. Соната Нью Райстыкы деле 13 миңден өйдө кетет. Ошондо бир 2000 доллар сөзсүз түрдө кызмат акы коюп сатылып атат машиналар. Эгерде убактыңыздар болсо, машина алганга бир ай убактыңыздар болсо, Кореядан заказ кылып койсоңуздар, мына ушундай сиздерге дагы эл катары келет. Пожалуйста, көрө бересиздер. Тандоо сиздердики, предлагать этиш бизден, тандоо өзүңүздөрдөн. Байкап көрүп, ишеничтүү адамдар болсо, техникага канчалык түшүнөт, аны деле байкап көрүңүздөр. Полный фото, видео отчет ар жак, бери жак өзүңүздөр карап көрүп, заказды бере бересиздер. Мен аты жөнүм Нурмбет Махаматалиев. Келерки видеого чейин көрүшкөнчө сак саламатта туруңуздар, ийгилик барыңыздарга. Так, в общем, туугандар, видеонун аягында кыстырма кылып кетейин. Эгерде Кыргызстанда таксиге айдайм десеңиздер же өзүңүздөр үй тиричилигиге айдайм десеңиздер, момундай бюджетный машиналар бар. Учурда келип атат, Кыргызстанга аябай көп келип атат. Кореядагы баасы, мен сиздерге примерный бааларын айтайын. Соната Нью Райстар ушулар 17, 18, 19, заводской ушундай оранжевый цветте. Кореядагы баасы 4000 доллардын тегереги, плюс минус. Кыргызстанга келгиче ушул 9000 долларго турат. 9000 долларго алып айдасаңыздар болот. Бул только таксиге жаралган машина. Пробегтери дагы ошо 400-500 миңдин тегереги болот. Булардын оригиналдары редко чыгат 200 000, 300 000 деп. Эгерде ушундай бюджетный варианттагы машиналер болсо дагы, сонун, байланышка чыга бересиздер. Сиз каалаган автоунааны, кыскасы, Кореядан алдырып беребиз. Мынакей, монтип чогултуп атат. Так, состояниялары боюнча мен бир катар көргөзүп өтөйүн азыр сиздерге. Так, азыр фонарикти күйгүзүп алайын. Сидениясынын абалы, мунусу дөңгөлөк коюлуп келиптир, бул 2-3 күндө өзүнө келип калат шишип. Сиденья, салондун состояниялары жакшы, баары жогу мынакей, көрүп турасыздар. Момундай тешик болот. Мына Соната LF тикини коюп коюптур. Бул өзү Соната LF окшойт. Ооба, бул Соната LF экен. Соната LF, туугандар. Ички состояниясы эми жылыга жараша, кандай айдалган, кандай колдонгон, ошонго жараша болот. Бирок алып келген балдар ходовой жагыны анча мынча каратып атат. Фильтр, өзүңүздөр билесиздер, газда үч фильтр болот. Так, бак жакта, мотор жакта эки фильтр болот, сөзсүз алмаштырат. Келгенден кийин дагы жок дегенде бир 15 000 вложение кылып атат. Бул эми өзүңүздөр үчүн. В общем, ушундай, туугандар, кызматтабыз, биздин кызматтан пайдаланыңыздар. Каналга эмне кылып койсун? Катталып койсун. Айт, красавчик.